Көгүлнүрү жоошун пайлаян бахыр пасынын ажайып байрамчылыктарынын бири болон милли бахыр байрамы. Халкарын Оруз байрамына себептүү куролуян даварлар Дашоол вилаятынын Чаар күнжүн куршап алды. Мунун шайлыгыны Дашоол шаһарынын эң гөзөл күнжүнүн ачык мейданы, вилаят даражасына кечирилген айдым саазы, рух менен чаарыдан айдым көрмөк болду. Бул давара Түркмөнстан парахатчылыгы жана анашман ватан элинин белең жоошун өзүнө жемледи. Дашоол вилаят акимдигинин жемиятчилик курумуларынын вилаят маданият мүдүрлүгүнүн белекти курумокторуна кечирилген бейдабара туруп баштан шаатлык шоукуну беслени. Байрамчылыгын баш сахнасына вилаяттын маданият ва сунот устатларынын кийинки урунда чыгышларына улуу орун берилди. Мактумул Гарлиев адындагы Юрий сунот мектебинин Шейледе Чагылы сунот мектептеринин айдым саат, танц, аккордеончулар, скрипкачылар топорунун ерни этирен чыгышлары Багтыяр Чагылын Бат мукам мол пиянланы. Кемем давараның шаатлыгыны хасын белинде өтөрдү. Нур Мухаммед Андалип адынакы Дәүләт сазы драма театрының артистларының чыгышлары давараның тәсирлене хасы арттырды. Вехинни багышларын эстрада айдынчыларының, яш ерни етірчыларын, танс кемем халк дөрөзүлүк топорлорунун шаны сени мүнасибетли юрүтү таярлан чыгышлары асырларын дуамына арзыланып белинилген милли бахыр байрамының жоошунун өзүнө жемледи. Берқарар дәүләтмәдән бақтиярлык дәүренең белән трохы һәр бер чыгыш өчен хәсиятле булды. Мәхрибан аркадамыдан парасатлы баш тотынлыгыны. Гүнөшле диярмызда амала ашырылган тарихи эшләрнең гуынч буйсынҗы, чыгышларын һәр биренең дөйп мазмунны хәсиятләндерде. Бақи ноуҗуан бахарын яз гөзәллекләрнең оводан тәбигатымыдан, гадынылган зәхмәт еңишләрнең ил агъзы берлигенең юрт асудылыгының, кемен бақтияр яшлың васпе чыгышларын һәр биренә өз бәяны тапты. Жоошуну танцлар, тәсирле халк дөрөзүлүк чыгышлары милли мәдениетимиздин етен белен сепкетлерин ачып көрсөтүп, кемем халкара Нуруз байрамынын айрычылыктары менен өрөн мунасип саадашык төрөттү. Шейледе бахыр гөзөллүгүнүн жоошуну гөзөллүк кошту. Даварада кеңишлен яйваңанарлан хемем түркмен турмушунун эхли уурлоруну, деп десурлоруну өзүнө чемлеген көрүнүшлөр бу байрамчылыгы улу эхмиет берилген ынысуу деди. Бу жерде курулган ак уйлордун катарлары олордун өңлөрүнө курулган сергилерде кадими хем мүдүмү кымматтыктарыбыздын сергиси. Келин кыздардын эл иштеринин халы ва халы, кечи ва кечи өнүмдөрүнүн дүрлү көрүнүшлөрү, көз башынын кадимиятын алып кайдыган сенетчилик, устачылык, зергерчилик сынотунун күйдөгөрлүк, дүрлү саз ураларынын өнүмдөрү, шейледе зенанарыбыздын ажайып шай сепкери, бейлеки көзөл көрүнүшлөрү хеммелерин үнсүн өзүнө чекти. Ово хожулук улугумуна жетилген сепкеттердин согутнамасына урулган сергилерде ово хожулук өнүмдөрүнүн шоң ялам азык өнүмдөрүн, чөрөк ва чөрөк өнүмдөрүнүн, докму өнүмдөрүн, калла, пахта өнүмдөрүнүн башка да дүрлү өнүмдөрүн сергилери жайваңанарлы. Түркмөнстан парахатчылыгы ва анашман ватан элинин белең рухун өзүнө жемлеген көркөзмө сериштелери, сураткечтердин ва хейкелтараштардын иштери, багышчылардын жоошуну айдымдары байрамчылык даварасынын таасирлигин хасам арттырды. Чаар тарапы көзөл көрүнүшлөрү бесеген ажайыптыктар көгүнлөрү калкыныш пайлады. Шейледе вилаяттын спорт ва яштар саясаты баш мүдүрлүгүнүн курумугунда спорт чаралары жайваңданды. Беркарар дөөлөттүн бактыярлык дөөрүнүн ажайып бахыр пасынына белинилип кечилген милли бахыр байрамынын халкары Нуруз күнүнүн даварлары Хурматлы президентимиздин бейип баштанышларынын хемише урубаштыктары бесленгенигине яны бир кезек айдыңлыгы менен көрсөтүлдү. Бахыр пасынын көзөлүгүнө көзөлүк кошуян кийин айылда суу боюна кечирилген байрамчылыктар вилаяттын Ниязов кемем Горолу тараптарына кечирилди. Этрабын хакимликтеринин жемиятчилик курумуларынын маданият бөлүмдөрүнүн билеликти курумокторуна кечирилген даварларда рух белентик жагдай хөкүм сүрдү.